Социалдық тармақтарда тараған видеоролик бойынша Ішкі істер министрлігі мәлімет берген. Бұл оқиға бойынша тақтау жана анықтау іс-шаралары жүргізіліп жатқан. Социалдық тармақтарда провокацияларға алдырған жарандардағы болды. Алар социалдық тармақтарда башқа біреуін күнөлігін сүреттерді таратышып, аудио жазуларды, видеолорды, сүреттерді таратып жатышты. Бұл оқия Қырғызстандың аймағында болған емес, жана башқа мемлекеттің бірінде болғандығы тақталды. Қырғыз Республикасының ішкі істер министрлігі. Бұл оқияның чожайын тақто жана анықтау мақсатында башқа мемлекетке сұрау өтін үшін жіберді. Қысқа уақыттың ішінде ішкі істер министрлігі бұл оқия қайда болғандығы, қашан болғандығы, кімдер екендігі, қандай шаралар қолданылғандығы бойынша мәлімет береді. Қырғыз Республикасының ішкі істер министрлігі бұл бойынша жақын арада қосымша мәлімет береді. Мончудогу зордуктоо тартылган видео боюнча башка өлкөгө сурам жөнөттүк, дейт Ички иштер министрликтен. Бишкек милициясынын маалымат катчысы Улан Жумаков жашы жете элек өспүрүмдөрдү зордуктоого байланышкан видео Кыргызстандан сырт жакта болгонун өлкөгө тиешеси жок экенин билдирди. Окуянын видеосу социалдык тармактарда тарады. Жапа чеккен адам кыргызча сүйлөп жаткандыктан социалдык тармактын колдонуучулары ал кыргызстандык деп айтышууда. Иликтөө жана издөө иш-чараларынын жүрүшүндө аныкталган маалыматтарга ылайык видео Кыргызстандан сырт жерде тартылган. Бул факты биздин өлкөгө тиешеси жок. Кийинчерээк толук маалымат берилет. Баарыңыздарды чагымчылдыкка алдырбай, тастыкталбаган маалыматты таратпаңыздар деп Жумаков өзүнүн Facebook баракчасына жазды. Ал эми бул боюнча билдирүү тараткан Ички иштер министрлиги видео боюнча иликтөө иштерин жүргүзүп жаткандыгын билдирди. Иликтөө иштеринин жыйынтыгы чыга электе окуяга тиешеси жок адамдын сүрөтү жана аудио социалдык тармактарга тарап жатат. Мындан улам шашылыш бүтүм чыгарбоону өтүнөбүз. Кыргызстандан сырткары болгон бул окуя 1-2 жыл мурда тартылган. Ички иштер министрлиги ал боюнча башка өлкөгө иштин чоо жайын билиш үчүн сурам жиберди деп айтылган Ички иштер министрлигинин тараткан билдирүүсүндө. Анкет менен кыргызстандыктар социалдык тармакта үрөй учурган бул окуя Кыргызстанда болгон деген божомолдорун айтып, пикирлерин калтырып жатышат. Булак Спутник. Равшан Жээнбеков Мончодогу баланын окуясын эмес, өлкөдөгү адилетсиздикти талкуулоого чакырды. Равшан Жээнбеков Баньядагы балдардын окуясын талкуулабай, мамлекеттеги адилетсиздикти талкуулабайсыңарбы? Бул тууралуу кызыктар блогу жазды. Кыргызстандагы ЛГБТ өкүлдөрүнүн укугун коргогон Лабрис уюму мындай жаза мыйзамга каршы келерин белгиледи. Кыргызстанда адамды өлүм жазасына тартуу мыйзамда жок. Бул катардагы эле кылмыш, зордуктоо катары жаза берилиши керек, дейт аталган уюмдун юристи. Булак Компромисс Кеч. Мен бийликке ыңгайлуу жетекчи болчумун, дейт Илим Карыпбеков. КТРКнын мурдагы директору Илим Карыпбеков бийликке ыңгайлуу жетекчи болуп бергенин айтты. Бул тууралуу ал Супер КЖ порталынын галстуктар долбоорунда билдирди. Мен бийликке ыңгайлуу башкы директор болчумун, өтө ыңгайлуу. Мен унчукпай эле алардын кылганын кыла бербестен коомчулуктун алдына чыгып мен жооптумун деп айтчумун. Мөөнөтүм бүткөндөн кийин президенттин аппараты дагы сиз калыңыз деп айтты. Сооронбай Жээнбековго дагы киргизишти. Мамлекетке керексиң деп айтышты. Мен иштеп берем, бирок кетип калганым туура деп айттым. Белизгит Алмазбек Атамбаевдин командасында иштеди деп айтышты. Атамбаев тууралуу жаман материал бериш керек болмок. Алар менин кете берейин дегенимди колдошту. Мөөнөтүмдү бүтүрүп кызматтан кеттим, дейт Карыпбеков. Анжеликага көз тийди, дейт Кудурет Тайчабаров. Бишкек эркин экономикалык аймагынын башкы директору Кудурет Тайчабаров ырчы Анжеликага көз тийгенин жазып чыкты. Албетте, кырсыктын официальна себеби унааны башкара албай калгандык болушу мүмкүн. Чолпон ата жактан кургак жол менен зымырап барып, анан түпкө жеткенде тайгак жол башталганда жол тандабас эчтеке болбойт деген ой менен катуу кете берген. Анжелика көптөн бери машина айдаса да, алыскы жолдо тайгакта кандай айдаш керек экенин билбегендик болушу мүмкүн. Абалким рульда башка бирөө болгон. Ошентсе да, бул вариантта тажрыйбасыздык билинип турат. Бул вариант Европаны батышты бүтүп келген, көз тийүү динге ишенбеген типа продвинутойлор үчүн негизги вариант. А менин вариантым чубагажы айткан вариант. Мен да убагында жол кырсыгына кабылганымды билесиздер да. Ошондо чубагажы инстаграмымды удалить этип салышымды талап кылган.
Инстаграмда силер каякта жүргөнүңөрдү, эмне жегениңерди, эмне айдаганыңарды, түз эфирге кирип үйүңөрдү, балдарыңарды көрсөтө берет экенсиңер. Ал жакта бирөөнүн ийгилигин туура кабыл алууну аңдай албаган жаштар, өтө карапайым адамдар отурушат. Ошолордун киринеси кирет, көзү тиет, назары түшөт. Фейсбукта адам акылы менен, аракети менен мактоого алынышы мүмкүн. Фейсбуктагыларды тамагаш, кийим кече, байлык менен таң калтыра албайсың. Ошол себептен инстаграмыңды токтот деп 100 миңге жетчү баракча жалка кеткен. Ошол окуяны эстесем, кыргыз инстаграмында эң көп подписчиги бар Асель Кадырбекова менен Анжелика окшош жол кырсыгына кабылып отурат. Экөө тең барган жерин, кийген кийимин, жеген тамагын, айдаган машинасын, балдарын, сүрөт видеолорун жана башка карапайым адам суктана турган нерселерди жүктөп койгондон сырткары, коомчулуктун тепкисинде калган жаңылыктарын айта калышып эле хайп болуп калышчу эле. Ошондо Кудай сактаса экен деп койчумун. Эл кыйналып турганда өзүнүн жашоосу менен элди суктантыштын кереги жокко дейм. Балдарыңардын сүрөтүн чыгаруу да туура эмес. Жаш балдарга кирине кирсе, диагнозу жок эле ооруп ыйлай берет. А эң жакшысы батпаттан садака берип турган жакшы. Садака любой балийден сактайт. Кирешенин бир бөлүгүн садакага бериш керек. А бул сулууларыбыз инстаграм аркылуу күн сайын киреше алып турушат. Кайрымдуулук иштерди жакшы жасашат. Бирок күн сайын садака бергенди унутуп калышса керек. Сыноону берген жараткан шыпасын кошо берет. Анжелика кызы менен батыраак сакайып кетишсин. Ал эми жогорудагы мисалдар башкаларга сабак болсун. Биринчи, жол тандабастар тайгакка туруктуу эмес. 10 жыл рульда болсоң да, тайгакта такшалбасаң, кыбыраганың оң. Экинчи, жеке жашоону көрсөтүү көз тийүүгө алып келет. Көз тийүүдөн адам өлүп да калышы мүмкүн. Үчүнчү, бала чаканы элге, интернетке көрсөтпөй чоңойткула. Төртүнчү, садака ар кандай балийден, ойдо жок чыгымдардан, оору сыркоо кырсыктан сактайт. Бешинчи, башка бирөөнүн башына түшкөндөн сабак алуу да коопсуздуктун бир түрү дейт. Балдар апасына «Бизди конок зордуктады» деп, орус басылмалары эркекти эркек зордуктаган окуя тууралуу жазып чыгышты. Алтай аймагынын Третьяковский районунда 20 жаштагы жергиликтүү тургун жашы жете элек эки баланы зордуктагандыгы үчүн соттолгонун тергөө комитетинин басма сөз кызматы билдиргенин Флэш Сиберия сайты 12 январда ал эми Асиети Чекит Ру кече 24 январда жазып чыгышкан. Укук коргоо кызматкерлери жигит үй жумуштарына жардам берүүгө макул болуп, агасынын мурунку сүйлөшкөн кызына конокко келгенин аныкташкан. Кийинчерээк жабырлануучулардын энеси соттолгон адамды мончого барууну сунуштап, 8 жана 9 жаштагы уулдарын өзү менен кошо алып кетүүгө уруксат берген. Бир күндөн кийин жабырлануучулар апасына конок тарабынан зордукталганын айтып, натыйжада аял укук коргоо органдарына жардам сурап кайрылган, ал эми жигит кармалган. Алдын ала тергөө иштеринин жүрүшүндө ал адам жасаган иши үчүн күнөөсүн мойнуна алган. Сот тергөөнүн жүйөлөрүн эске алып, аны катуу режимдеги колонияда 14 жылга эркинен ажыратуу өкүмүн чыгарды деп билдирди департамент. Булак аргумент кеч. Дагы бир чиновниктен 20 батир, 3 хан сарай аныкталды. Транспорт министрлигинин алдындагы жол чарба департаментинин директоруна карата мыйзамсыз байуу боюнча сотко чейинки өндүрүш башталды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык ал киши мамлекеттик кызматта иштеген мезгилинде кымбат баалуу кыймылдуу жана кыймылсыз мүлккө көп сандаган бодо малга ээ болгон. Жалпы чыгым расмий кирешеден ашат. Шектүү бардык мүлктөрдү расмий кирешеси жок туугандардын жана атына каттаган. Алар Бишкектин борбордук бөлүгүндө 3 особнякты жана бизнес-кластагы автоуналарды, дагы бир сарайды жана 20-дан ашык батирлерди алышкан. Чиновник жана анын туугандары чет өлкөлөрдөгү пансионаттарга көп барышкан. Булак аргумент кеч. Анжелика кырсыкка кабылган тарапта дагы бир жол кырсык катталды. Бир аял каза болуп, 8 адам жаракат алды. Каракол Бишкек багытында бара жаткан Mercedes-Benz Sprinter тайгактан улам Түп районунун Күрмөнтүү айылынын тушунда жол кырсыгына учурады. Кырсык кече 24 январда катталган. Унаада айдоочу менен 17 адам болгон. Кырсыкка учурагандардын абалы менен Түп районунун акими Баксар Акимбаев таанышты. Түп райондук ооруканасынын башка дарыгери Айпери Исаеванын айтымында ушул жол кырсык болгон тараптан ырчы Анжелика Кайратова кыздары менен бара жаткан жол тандабасында кырсыкка кабылган болчу. Анын кызын Бишкекке алып кетүүгө келген реанимобиль кичи автобустун ичиндеги 8 жабырлануучуну дагы ооруканага сала келген.
Бир аял каза болуп, калгандарына өз уагында жардам берүүгө жетишип калдык. Бир гана 6 жашар бала жандандыруу бөлүмүндө жатпаса, калгандары палатада дарыланып жатышат. Хирургиялык операцияга муктаж ооруларды каракколго жөнөтүүгө даярдап жатабыз, деди Исаева. Жабырлануучу Аксу районунун Челпек айылынын тургуну Зина Абдылдаева кырсыкка учураганда эч нерсе билбей калганын, ажалдан аман алып калган дарыгерлерге ыраазы экенин айтты. Булак турмуш. Мончодогу окуя мындай эле көрүнүш, дейт Равшан Жээнбеков. Равшан Жээнбеков банядагы балдардын окуясын талкуулабай, мамлекеттеги адилетсиздикти талкуулабайсыңарбы? Бул тууралуу Кызыктар блогу жазды. Кыргызстандагы ЛГБТ өкүлдөрүнүн укугун коргогон Лабрис уюму мындай жаза мыйзамга каршы келерин белгиледи. Кыргызстанда адамды өлүм жазасына тартуу мыйзамда жок. Бул катардагы эле кылмыш, зордуктоо катары жаза берилиши керек, дейт аталган уюмдун юристи. Саясатчы Равшан Жээнбеков дагы өзүнүн пикирин билдирди. Кыргызстанда мындан дагы оор кылмыштар болуп жатат. Эмнеге ага активдүү көз караштарды айтпайбыз? Бир баланын зордукталганы мамлекетке зыян деле алып келбейт. Канчалаган адилетсиздик, мамлекетте тоноолор болуп жатса элдер кайдыгер? Анан бир банядагы эки баланын өз каалоолорун ишке ашырып жатканын талкуулап жатабыз. Бул эмнеден кабар берет? Коом дагы деле караңгы. Банядагы баланы талкуулабай, мамлекеттеги адилетсиздикти талкуулабайсыңарбы, дейт Жээнбеков. Булак аргумент кеч. Өзбекстанда жарылып болгон жептин цехинин башчысы асынып алды. 23 январда жаңа Ангрен жылуулук электр борборунун цехинин жетекчисинин сөөгү өз үйүндө асылган абалда табылды. Маалыматты Өзбекстандын башкы прокуратурасы тастыктады. 40 жаштагы аткаминер 20 январда жарылуу болгон цехти жетектеген. Кырсыктан эки эркек бир аял каза болуп, дагы 3 киши жабыркаган. Цехтин башчысы өлөрүнөн бир күн мурун суракка чакырылган. Өткөн шаршембиде жаңы Ангрен жебинин 5-чи энергоблогунда профилактикалык иштер жүрүп жаткан маалда жарылуу болгон. Ангрен шаардык прокуратурасы адам өлүмүнө жана башка оор кесепеттерге алып келген эмгекти коргоо эрежелерин бузуу беренеси менен кылмыш ишин козгогон. Кийинчерээк бул иш Ташкент облусунун ички иштер башкы башкармалыгынын тергөө башкармалыгына өткөрүлүп берилген. Өзбекстандын энергетика министрлигинин билдиришинче, жаңы Ангрен жеби 22 январда маркумдардын үй бүлөлөрүнө 10,000 доллардан кун төлөп берген. Булак элдик медиа. Жардамга келген мед каражаттар сатылып кеткен. Өткөн жылдын июль айында көзөмөл аксап, сырттан келген гуманитардык жардамдарды максатсыз пайдаланган учурлар аныкталууда. Бул тууралуу коронавирус менен күрөшүү үчүн жүргүзүлгөн иштерди каражаттардын коротулушун иликтеген мекемелер аралык комиссиянын мүчөсү Кайрат Алыкулов Маралга берген маегинде билдирди. Анын айтымында айрым бейтапканалардын жетекчилери гуманитардык жардамдарды туура эмес колдонушкан. Келген медициналык каражаттар сатылып кеткени боюнча күмөндүү маалымат бар. Тиешелүү органдар текшерип баа берет. Дарылар боюнча да мыйзамсыз көрүнүштөр бар. Каргашалуу июлда дарынын баалары тартыштыктан улам көтөрүлгөн, анткени дарылардын басымдуу бөлүгү импортталат. Бирок ошол эле учурда дары жетиштүү маалда деле бааны кармап турган мекемелер болгон. Бул фармакомпаниянын бы же жетекчилердин кызыкчылыгыбы териштирилүүдө, дейт Алыкулов. Булак Маралафы. Акыркы суткада дагы 71 адамдан коронавирус аныкталды. Муну менен вирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 83971 түздү. 25 январга карата COVID-19 илдетинен 98 адам сакайды. Март айынан бери бул оордан айыккандар 80025 болду. Бир сутка ичинде медициналык кызматкерлер арасында коронавирус жуктуруп алгандар катталган жок. Вирус жалпы 4168 медкызматкерге жуккан, анын 4075 сакайган. Бүгүнкү күндө 661 бейтап дарыланып жатат, анын 28 өтө оор абалда, 225 оор абалда, 405 адам орто оордукта, 3 адамдын абалы туруктуу. Үй шартында дарыланып жаткандардын саны 952 тегерегинде. Кыргызстанда акыркы бир сутка ичинде Бишкек шаарында бир бейтап каза болду. Өлкөдө коронавирустун жалпы өлүм учурлары 1401 жетти. Былтыр Кыргызстанда 40,000 ашуун киши көз жумду. Кыргызстанда 2020 жылы 40,001 адам көз жумган. Мамлекеттик каттоо кызматы билдиргендей, бул көрсөткүч мурунку жылга салыштырмалуу 6684 адамга көп.
2019 жылы түрдүү себептер менен 33317 адам жашоо менен кош айтышкан. 2018 жылы дүйнөдөн кайткан кыргызстандыктардын саны 33000ден ашкан эмес. Саламаттык сактоо тармагындагы адистер адам өлүмүнүн көп болушуна коронавирус пандемиясын, ыштын таасирин жана өлкөнүн медицинасынын чабалдыгын себеп катары көрсөтүп жатышат. Расмий маалымат боюнча өлкөдө коронавирус пандемиясы башталган 2020 жылдын март айынан бери андан көз жумгандардын саны 1400-гө, илдет жугузуп алгандар 83900 кишиге жетти. 18 августка чейин вирустан жалпысынан 1498 кишинин өмүрү кыйылганы расмий айтылган. Бийлик каза болгондордун статистикасы кайра каралып чыкканын, 437 кишинин өлүмүнө башка оорулар себеп болгонун, 8 учур 2 жолу катталып калганын жарыялаган. Коронавирус пандемиясы учурундагы жоготууларды жана гуманитардык жардамдардын бөлүштүрүлүшүн иликтеген мекемелер аралык комиссия өткөн аптада чыгарган корутундусунда илдеттен көз жумгандар расмий көрсөткүчтөн эселеп көп экенин маалымдады.